Кудай буюрса. Кудайга рахмат, элге рахмат. Эл таптакыр башка. Менин ордума бир жылдан кийин ким келсе дагы, бир жерин кысып, таза иштебесе, кыйын эле болот, ачык айтайын. Элибиз да башка. Президент кайра кайра айтпадыбы телевизордон? Ушу тополоңчулар бир жерлерин кысса болот эле. Бир жерлерин кысса болот эле. КТР бир жума берди го. Аны табышмактатпай эле, даңк эле айтпайбы дейм. Эмне деп? Адамда эки эле мүчө бар кыса турган: көз, анан о. Оңолсо болот. Жок. Жөн гана кеч түшүнүп атабыз. Кеч Да. түшүнүп атабыз. Мен мындан 4 жыл мурда айткам. Эй, кысалы. туура туура Кысалы. Кыргызда жакшы сөз бар: «Кыскан киши бай болот» деген. Кысалы, ак үйүң да кыссын, эстесең. Ой, эсимде, эсимде. Ак үйүң да кыссын, көк үйүң да кыссын, түштүгүң да кыссын, түндүгүң да кыссын. Эй, кысалы, мен да кысайын дедим ошо. Мына ошо мен 4 жылдан бери момунтип басып жүрөм мына. Ошентип мынантип. Силер да кыскыла деп айткам ошондо. Жок, мынантип жүрө берип, анан башыңыз ооруган жокпу? Кысып жүрө берсең, башка чыгып кетет экен да. Жок, эми баары бир оңолуу жолу болбой атпайбы? Оңолсо. Мына калып кетти. Мен дагы бир жолу айтайын. Мына. Мына оңолсо болот. Биз качан оңолобуз? Качан? Биз жанагы түндүк, түштүк деген илдеттен кутулганда оңолобуз. Биз качан оңолобуз? Биз атаңдын мекениби, апаңдын мекениби, ар намыспы, кур намыспы, социал демократпы, калпычы бюрократпы, ата журтуң, кайын журтуң, тага журтуң, замандашың, классташың, жолдошуң, ойношуң, баардыгы бир муштумга түйүлүп, кынтыксыз бир болгондо гана оңолобуз деп жүрөм. Туура. Жок, бирок баары бир болбой атпайбы эми. Баары бир болот, болот. Канткенде, болот. Биз канткенде. Канткенде. Мына сага окшогон калпычы, ушакчы журналисттер токтогондо оңолобуз деп. Аксакал, андай. Мына ушу.